Assalamu alaikum. İslam kanday? Yaşşı, seni büyüt, elder görü atat, eldin barı, sen batırdığına suktan atışat, yüzden aşık kişini saktap kaldı de. Крок Ситиде жүздөгөн адамдарды куткарган Ислам Халилов үч бир туугандын улуусу жана сузактык жигит экенин президенттин администрациясынын маалымат саясаты кызматынын жетекчиси Дайыр Орунбеков Facebook'тагы баракчасына жазды. Ал Ислам жана анын ата-энеси менен видео аркылуу сүйлөшкөнүн жарыялады. Анда Ислам бул окуяда өзүм эле эмес, көптөгөн адамдар өмүрү менен кош айтышарын түшүнүп, өзүмдү колго алып, элди ээрчитип алып чыктым деген. Эскерте кетсек, Ислам сыйлыкка көрсөтүлгөнү да кабарлады. Аны Орусиян муфти Равил Гайнуддин сыйлыкка көрсөткөн. Ислам Халиловдун өзүнө жана атасына жеке чакыруу жөнөтүлгөн. Келе жаткан жума күнү ага Орусиян мусулмандарынын сиңирген эмгеги үчүн медалы тапшырылары кабарланды. Жалалдан Сузак тургуну, Сузак айылынын тургунубуз. Жакшы. Мен өскөндө биринчи көргөндө аябай коркуп ыйладым мен ошондой жаман окуя болгон жерден чыгып тирүү дени сак келгенине аябай кучактап Аллахка ыраазы болуп бир аз ыйладым. Андан кийин өзүмө келип кайра балам да өзү калтырап титиреп мындай шоковый состоянияда болчу. Кайра балама өзүм бошонбостон наоборот күч дем берейин да андан кийин молодец деп анан азыр эми кечтен бери аябай сыймыктанып атабыз, конечно.